Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын 5 майында турабыз, 5 айда. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздер менен Тез Жарыя каналы Ош Шапалак унаа базарындагы япошка, немис жана ошондой эле дүйнөдөгү таанымал, жакшы жакшы унаалардын баасын айтып берели деп турабыз. Европейский жактабыз. Азыр сиздерге мен бир катар баштайм. Ардактуу мусулман бир туугандар, эгерде жарнама берүү керек болсо, биздин телефон номерлерибизге байланышыңыздар, арзан жарнама кылып беребиз. 0990 00 08 13 номерине байланышыңыздар. А мен болсо баштайын. Алгачкы эле унаабыз дал ушул Гетизден баштайлы. Hyundai Getz, Кыргызстан номери менен белгилүү, 2004 жыл, 1.4, баасы болсо 400 000. Телефон номерлерин жакшылап жазып алыңыздар, ээси баасын жазып койгону жакшы болуптур. Көбүнчө биздин базарда бааларын жаза беришпейт, көрдүңүздөр. Сырткы абалы, көрүнүшү жаккан болсо, байланышыңыздар, кененирээк маалымат болсун сиздерге. Алтын түстөгү Lexus RX 330, 2003 жылы чыгарылган, 3:3, 13 500 доллар дейт. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Унааны бир сыйра айландырып көргөзүп коеюн сиздерге. Баасын дагы түшүрүп берсе керек, байланышып көрүңүздөрчү, жакшы чаба аласыздар. Ал эми бул американец Одиссей, Honda Odyssey, американец, Кыргызстан номери менен белгилүү. Өткөнкү базарда турат окшойт экен эле, адашпасак, же кечээ түшкөнбү. 2001 жылкы экен, 620 000 дейт. Odyssey көп орундуу унаа десек болот. Муссо, жол тандоосу унаа, 99-жылкы, 330 000 дейт. Номерди көрүп турасыздар. Буяка келип. Байланышасыздар. Mercedes Benz 210, көрөлү мында, без номер экен. Ага, сизденби? 2002, телефон номерлери жазылып турат, 3:2 объем. Баасы канча болот, ага? 10,5, 10 500 доллар экен. Ички салон көргөзүп коеюн, кара кожаный салон. Панорама люк дагы бар экен. Ички абалдарын көрүп турасыздар, монитор дагы бар. Эгерде жаккан болсо, байланышасыздар. Кеми бар, а кеми дагы бар экен, сүйлөшүңүздөр. А мен болсо мына ушундай эле чыгарылышты алда карай улантайын. Honda CR-V, жок, мунун баасы жазылбаптыр. Малибуну көрөлүчү. Chevrolet Malibu, 2016 экен, 1.5. Ассалам алейкум, жакшысыздарбы? Кимден экен, сизденби? Канча болуп атат баасы? Алейкум ассалам. 10 000 долларбы? Электропакет, дубайский вариант дейт. Мына мультируль экен, монитор бар. Ички салондорун көрсөңүздөр болот. Панорама люк жок, кара түстөгү кездемеден токулган отургуч менен. Боло турган канча болот, канча түшүп бересиңер? 9,5га бере бересиң. 9,5 миңге берет экен, 9500 долларга баасын түшүрүп көрсөткөн. Сүйлөшүңүздөр, жакшы байланышасыздар. Бул жакта бир К5 бар экен. Ассалам алейкум, калайсыз, жакшысыздарбы, амансыздарбы? Ассалам алейкум. К5 кимден? А, сиздерден эмеспи? Жазбаптыр, уланта берели алда карай. Бул жакта унаалардын көбүн баасын жазбаптыр, ардактуу көрүүчүлөр. Мынау Малибуну да көрүп коелу, ак түстөгү. Турбо мотор дейт, 1.5 экен, 2019 жылы чыгарылган экен. Баасы болсо 13 500 доллар. Телефон номерлери жазылып турат, жакшылап жазып алыңыздар. Ички салонуна бир кадам таштап коелу. Ассалому алейкум, амансызбы? Электропакет. Мультируль экен, э? Монитор бар экен. Панорама люк жок экен, э? Панорама. Кара кездемеден экен. А канча кеми бар? Кеми нак штыр эсептегенге 12,5ге берип берем. 12 500 долларга берет экен. Таш санаганга дейт. Штрафтар жок. Кемчилиги жок, урулган эмес. Турган машина, минилген эмес. Чыгарып кой YouTube. Болду. Көрүңүздөр, байланышыңыздар. Жакшы, аласыздар. Сатылдыбы? Honda Fit канча? Бир минут туруп атырыңыз же кайра жылдырасызбы? Аузунан тартып коеюн. Honda Fit американский. Кыргызстан номери менен белгилүү. 15. Телефон номерлерин жазып алдыңыздарбы? Электропакет, мультируль, монитор дагы бар. Полный комплектация дагы экен. Американский. Көрдүңүздөрбү? Люк, панорама люк дагы бар экен. А колго тийиши канча болот? Сүйлөшөбүз, 15 кеми бар. 15 кеми бар дейт. Ардактуу көрүүчүлөр. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, байланышасыздар. Кайсы улунан тартып кой деп атты эле жана? Мына улунан да көрөлү. Toyota Ipsum. Ушул болуш керек. 2003. Бензин, газ экен. 650 миң дейт. Toyota Ipsum эгерде жага турган болсо, жогорудагы номерлерине байланышасыздар. 650 миң деп жазып коюптур эгеси. Арткы орундуктардан баштайлы. Жети орундугуна. Правый руль. Оң жактан руль десек болот. Монитор бар бул да, панорама люк жок. Ички абалдары машина деңгээлде. Электропакет, көтөргүчтөрү, айнек көтөрүп түшүргүчтөр. Мына ушундай. Жакшы, байланышыңыздар. Калган унааларды да көрөлү. Бул унааны да көрөлү. Баасы жакшы. Алабыз. 1.8. 450 миң дейт. Опять. Ассалому алейкум, ага. Таза ага муну? Кандай абалы, жакшыбы? Сире көрөлү. Opel Zafira. Сол жак руль. Ички абалын көрүп турасыздар. Мына ушундай кездемеден токулган. Отургучтар менен курчалган. А колго тийиш баасы канча болот? 400. 400бү? Тоголок 400 миң экен. Сүйлөшүңүздөр, жакшы байланыша аласыздар деген ойдобуз. А бул жакта стрим бар экен, стримдин баасын жазып алыптыр. Ошентсе да алда карай улантып берели. Lexus'tu көрөлүчү. 2005, үчкө объем. Телефон номерлери жазылып турат. Toyota Ayers. Көрүп турасыздар, э? Кара булгардан ички салону, олтургучтар. Панорама люк дагы бар экен. Сплошной чоңдон экен, э? Жана ошондой эле мультируль, монитор бар. Ага, баасы канча болот эми? 14кө беребиз. 14 миң доллар дейт. Сурап ага түшүп бересизби? Ооба. Айтылган баасынан, суммасынан түшүп берет экен. Көрдүңүздөр, э? А бул жакта Honda Stream'ди дагы ошо тарта кетели. 2001. Телефон номерлери жазылып турат. Коробка автомат. Тууган, баасы канча болду? 580. Старт стоп бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Кнопочный жүргүзгөндө. Жакшы, байланышасыздар. Карнивалдын баасын жазды экен, көрөлүчү. Kia Carnival жок, баасын жазбаптыр. Ошентсе да. Жакындаштырып көргөзүп коеюнчу. Ала турган байкелерибиз болсо. Кичине берип туруп, мына берип киргизип алдым. Эстиманын баасын жазды экен, жок. Баасын жазбаптыр. О, сизденби? Канча деп атасыз? 760 кеми бар да. 760 деп атыптыр. Мунан бир айландырайлычы. Канча дейт? 760 дейт. Toyota Wish'ти көрө берели. Ички салонуна кадам таштайлы. Электропакет. Монитор бар экен. Жылытуучу системалар бар. Жана ушундай эле кара кездемеден экен олтургучтары. Кара бозгуч кездемеден. Авто кошулат. А артта кошулабы? 4 WD э? 4 кошулат авто. Кошсоң болот, үзүп койсоң болот. Артты кошуп үзсөңүздөр да болот экен. Колго тийиш суммасы канча болуп калат, ага? 700дүн үстүнө беребиз. 700дөн өтсө эле. Өт. 700 100 сомго бересизби дейм. Тамаша, албетте. 700дүн үстүнө сураңыздар Toyota Wish-ти. Жакшы аласыздар деген ойдомун. Кийинки унааларды дагы көрөлү, э. Toyota Camry, мунун дагы баасын жазбаптыр. Corolla? Сизден эмеспи? Toyota Corolla. 2007 жылкы. 650 миң дейт. Мына. Көрдүңүздөрбү? 650 деп атыптыр. Автомат коробка. Жакшы байланышыңыздар. Мындай Сонатаны көрөлү. Ак түстөгү. Абалы жакшы дейт го. 2017 экен. Номерлер жазылып турат, э? Көрүп турасыздар. Ассаламу алейкум, ага. Амансызбы? Электропакет. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы. Кандай? Орундуктарды жылытуучу системалары ишке киргизилген, бар. Кара булгарыдан олтургучтар. Жана ошондой эле мультируль. Люк дагы мунун жок, панорама люк жок, бирок мондай потолок тең кожаный десек болот. Абалы сонун. Камера регистрациясы бул жакта бар. Монитор дагы бар. Алдындагы орундуктарды жылытуучу системалары бар экен. Көрүп турасыздар. Ошондой эле руль дагы жылытуучу системасы бар экен. Тууган ага, баасы канча болот? Санаты канча болот кулат, ага? 13 500 доллар дейт. Көрдүңүздөр, э? Номерин жакшылап жазып алыңыздар. Жакшы байланышыңыздар. А бул жак Тез жарыя канал. Тез жарыя. Тез жарыя? Бул жакта дагы унааларды көрөлү. Kia Rio. Орусиянын темир номери менен белгилүү. Силерденби? Силерденби? 2017 экен жыл. Баасын канча деп атасыңар? 650 миң деп атыптыр. Электропакет, мультируль. Мына ушундай. Ички салондорун көрсөңүздөр болот. Коробка механика, монитор бар. Колго тийиши канча болот, тууган? 610. Урулган жерлер жокпу? Орусиянын темир номеринде 610 миң дейт. Сүйлөшүңүздөр. Жакшы байланышыңыздар. Аккорд кимден экен? Ассаламу алейкум. Амансызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Сизденби? Сүйлөшөбүз. Кайра кайтып келем. Аккорд сизденби? Honda Accord. Жакшы байланышыңыздар. Мен болсо маалымат берүүнү баштадым. Кыргызстан номери менен белгилүү экен. 2007 жылы. 550 миң. 650 миң деп жазыптыр. 550 миңге берет экен. Эмнеге анчалык арзандатып ийдиңиз? Керек болуп атабы? Стройкага керек болот. Электропакет. Ичи мына ушундай кездемеден, кара кездемеден. Ички салондарын көрсөңүздөр болот. Жарым жартылай. Эч кандай иштери жок. Турган Только экен. миниш керек. Только миниш керекпи? Только миниш керек. Эч кандай иштери жок. Текшерип ала берет. Иштери жок экен. Только миниш керек дейт. Жакшы, байланышыңыздар. Honda CR-V'нин дагы баасын жазбаптыр бул жакта. Же жазылдыбы? 8000 деп. 8000 деп турабы? Кана, көрөлүчү. Кыргызстан номери менен белгилүү Honda CR-V'ни көрөлү. 2005 экен жылы. 2.4. Ушундай баасын жазып коюңуздар. К5тын болсо баасы жазылып. Ошентсе да көргөзүп кое берейинчи. К5тын сүйүүчүлөрү да аябагандай көп да. Азыр актуалдуу болуп жатат Кыргызстанда минген. 2019 жылы. Ал эми бул жакта Toyota Mark X'ти көрөлү. Ак түстөгү. Фартуктарын карап коюңуздар мына. Без номер экен. 2005 жылы дейт. Полный комплектацияда экен. Привозной мотор дейт. Абалы жакшы дейт. Азыр сурайлычы, привозной мотор канча убакыт болот экен? Ассаламу алейкум. Привозной мотор деп коюңуздар. Канча убакыт болду ага? Бир ай болуп калды. Бир ай. Оттон чыкты, мындай жакшы элеби? Ооба, 80 000 пробегте мотор. Ички салондорун көргөзүп коелу мына. Полный комплектацияда экен, ардактуу көрүүчүлөр. Ак кездемеден отургучтар. Көрдүңүздөр, монитор бар экен. Мультируль жана ушундай эле жылытуучу системалар экен. Колго тийиши канча болуп калат ага? 740. 740 миңге бересиздерби? 740 миңге берет экен. Привозной мотор, бир ай болуптур. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, байланышыңыздар. Азыр. Honda Fit, автомат коробка. 2003тү көрүп коелу. Сатылбайбы? А ошону алдыраак айтып коесуз да мейли. Урматтуу көрүүчүлөр, дал ушул Фитке байланышпай эле койгонсуздар, сатылып кетиптир. Канча болду ага? 550. 550гө сатылыптыр. Базардык кылайык, машина жок. Ичине батпайын деп атасың го. О, Toyota Corolla'ны көрүп коелучу бир. 2006. 1.6 экен, телефон номерлери жазып турат. Ага, баасы канча болот мунун? Сизденби же ичкерде? Электропакет. Кара кездемеден отургучтар. Ассаламу алейкум. Кандайсызбы? Жакшы, өзүң? Шүгүр, рахмат. Автомат коробка. Газ, бензин. Газ, бензини барбы? Газ, бензин экен, көрдүңүздөрбү? Сому канча болот ага, колго тийиши? Сому 700 кеми бар деп атам. 700 кеми бар деп атыптыр агабыз. Көрүңүздөр, жакшы, байланышасыздар. Вичти көрөлү. Чыгарылган жылы 2003 дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Коробка автомат. Азыр акчасын сурап берем, бул жактан жигиттер бар. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра жакшылап көргөзүп коеюн, э. Канча болот, жигиттер, Toyota Vitz? 730 миң экен. Электропакет. Монитор бар экен. Жана ушундай эле кошумча каражаттары менен кара боз кездемеден отургучтар. Кеми барбы? Канчага сурашты? Сурай эле экен. Сиздер сураңыздар. Жогорудагы номерлерге чалып байланышыңыздар. А биз кийинки унааларга өтөлү. Тез жарыя каналы. Армениянын номери менен белгилүү. Honda Fit, 2007 жылы. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ээсинен баасын сурап коелу. Баасы канча болот тууган? 600 000. 600 миң деп атасызбы? 600 миң деп атыптыр. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, байланышыңыздар. CR-V кимден экен, агалар? Сизденби? Көрсөк болобу? Honda CR-V сураган агалар кандай? 2003. Номерди көрдүңүздөр да. Эки объемда. Ички салон көргөзүп коелу. Электропакет, кара кездемеден олтургуч. Кошумча каражаттары менен биргеликте. Акчасы канча болуп калат, ага? 900 деп атасыздар. 2003 Honda CR-V 900 миң деп атышыптыр. Көрүңүздөр, сиздер да. Жакшы байланышасыздар. А биз болсо алда карай уланталы. Бул жакта унаалар көп. Кайсени сурайбыз? Азыр бул жакта дагы К5 болуш керек му? Мында сурайбыз. К5, э? А К3 канча болуп калат, ага, мунун баасы? 18 экен жылы. 12,5 миң дейсизби? Урулган жерлери жок беле? К3ни көрүңүздөр. Тез жарыя каналы. Электропакет, мультируль. Автомат коробка, монитор бар. Панорамалык жок экен, э? Түшүрүп бересизби, ага, канча болот, ага? Колго тийиш. Аз-маз өтүп беребиз. Баасынан аз-маз түшүрүп берсек экен. К5ти көрөлү. К7 деген. 2019. Телефон номерлери жазып турат. Баасы 16 миң сом. Доллар экен. Ана. Жагырда көргөзүп өттүм го. К7ди. Арт жактар. Ички салонуна бир кадам таштап коелу, э? Уруксатпы? Электропакет, мультируль. Жана ошондой эле могу ички салону, олтургучтары кара булгардан экен. Жылытуучу системалар бар алдында дагы. Панорамалык люк жок бирок. Монитор бар. Колго тийиши канча болуп калат, ага? 14 миң долларбы? Үстүндөгү немеге уруксат барбы? Кагаз? К7 14 миң доллар дейт. Көрдүңүздөрбү? 2019 жылы. Чалыңыздар, байланышыңыздар, жакшы аласыздар деген ойдобуз. Кийинки унааларга дагы өтөлү. Ийгилик базарыңыздар берсин. Toyota Camry'ni көрөлүчү, 2013төгү. Без номер экен. 10 900 доллар дейт. 2013 жылы. Мына. Ассаламу алейкум. Электропакет дейт. Баскарбы? Кара кездемеден экен. Олтургучтар. Көрдүңүздөрбү? Монитор бар, старт стоп бар. Бул жакта. Ички абалдары мына ушундай. Колго тийиши канча болуп калат? Реальный клиент болсо, реально түшүп беребиз. Канча? Жакындаштырып айтып койгула. Толук 10 миң доллар болот экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Азыр 10 900 доллар деп атыптыр. Неме, номерчи? Номер Таласкы. Өзүңүздөр берип кое бересиздерби же кандай, өздөрү алышабы? Доверенность алып беребиз биз. Доверенность салып беришет экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Биз кийинки унааларга өтөлү. Обмендер да бар. Алмашуу жок, эмнеге? Алмашуу. Көрөбүз эми. Унааларга жүк ташуучу унаа кандай? Жүк ташуу эмес, мындай. Жеңил автоунааларга, жеңил автоунааларга алмашуу жолдору бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Субару сиздерденби? Бул жакта Карнивал бар. Starex бар экен. 2008 жылкы Hyundai Starex бар экен. 14 миң доллар дейт. Көрдүңүздөрбү? Коробка автомат. Жакшы байланышыңыздар. Фондо сырын көрөлүчү. Бирөө эле алып алып келе. 2005 экен жылы. Талас канча болуп калды, тууган? 1 деп атабыз. 11 деп атасыздарбы? Ички салонун бир көргөзүп коелу. Японец, 2005. Жакын кылып айтсаңыздар болобу, колго тие турган кылып жакын кылсаңыздар. Жакын эле айттым. 11 деп. Кичине түшүп беребиз. Жакын эле кылып айтып атыптыр, 11 миң доллар деп атыптыр. Сүйлөшөсүздөр, э? Kia Rio'ну көрөлү. Транзит номер. Кагаз номерди. 2015 экен. Обмен бар дейт. Эмнеге обмен бар экен, көрөлүчү. Эмнеге алмашуу жолдору бар? Бирге. Портер экиге алмашуу жолдору бар экен. Акчасы канча болот? 600? 600 миң деп атыптыр акчасын. Кайсы жердин? Ушул жерде зазор бар экен, көрдүңүздөрбү? Ошону келтириш керек экен. Сүйлөшөсүздөр. Мен кийинки унааларга өтө берейин. Кыргызстан номери менен белгилүү дагы бир кара жоргону көргөзөйүн, ардактуу көрүүчүлөр, сырткы көрүнүшүнөн бери. Чыгарылган жылы 2020, Kia Optima 2.4. Телефон номерлери жазылып турат. Ички салонун көрүп коелу. Ассаламу алейкум. Амансызбы? Соңуңуз жакшыбы? Электропакет экен, э? Мультируль. Панорама люк бар экен. Кара кожаный салон экен. Кара булгардан, э? Мультируль. Монитор дагы бар экен. Акчасы канча болуп калат? 15 кем бар. Артта жылытуучу системалар жок, э? Барбы олтургучта? Арканда. Астында. Алдыда эле, э? Рульде жокпу же барбы? Бар. Рульде дагы бар, алдыңкы олтургучта да дагы жылытуу системалары бар. Акчасын Мальчика. нак берет экен. Алмашуу жолдору жокпу ага? Булар. Алмашса болобу? Эмнелерге алмашабыз? Кандай унааларга? Же портерби? Булар. Же жүк ташуучу унаабы? Жеңил машиналарга. Жеңил унааларга алмашуу жолдору бар экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Рахмат ага. Малибу сизденби? Chevrolet Malibu. Кара түстө. Кыргызстан номери менен экен. 2016. 1.5. Бир сыйра арт жагын дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Электропакет, мультируль, монитор бар. Мына кара кездемеден олтургучу. Сому канча болот, ага? 12. 12 миң долларбы? 12 миң доллар деп атыптыр. Агабыз. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Кем орну кимден? Жокпу? Кия өтөлүчү. Сырткы абалын бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. 2017, телефон номерлери жазылып турат. Kia K7 К7. К7-нин ички көрүнүшүн көргөзүп жаткан учурум. Электропакет, мультируль, монитор дагы бар. Жана ошондой эле күрөңгүч булгардан экен, э? Ага, баасы канча болуп калат, ага? 17 миң. 17 миң доллар дейт. Кемитип бересизби? Бир аз. Бир аз кемитип берет экен. 17 миң доллар деп атыптыр. Көрдүңүздөрбү? Көрүңүздөр, жакшы байланышасыздар. А бул жакта дагы бир Malibu бар. 2020. Сому канча болот экен, сурап өтүп кетели. Аба, ассаламу алейкум. Сому канча болот, аба? Сому. Акчасы. Мен сомуну билбейм, долларын билем. А, долларын айта бериңиз анда. 14. 14 миң долларбы? Түшүп бересизби? Сүйлөшөбүз эми, мак болсо. Бар жогу родной. 14 000 доллар дейт агасы. Сүйлөшүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Эми болсо кийинки унааларга өтө берейин. Бул жактагы унааларды дагы көргөзөйүн. БМВнын баасы жазылбаптыр да. Баасын жазып коюшса, жакшы болмок. Санаттаны канча деп атыптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, бизге жарнама бериңиздер. Биз арзан арзан жарнама кылып беребиз. Ар бир унааны өзүнчө чыгарылыш кылып чыгарып, сиздерге баасын айтып беребиз жана ошондой эле так оңой сатылганга жардам беребиз. Чектерди деле, квартираны деле, баардык нерселерди жардам кылабыз. Ошондуктан биздин каналга катталып, лайктан калтыра кетиңиздер. Кызматыңыздардабыз буюрса. Бул унааларды да көрөлү. Toyota Wish гибрид экен, булардын баасын жазбаптыр. Мындай Соната газ бар экен, 2019. Баасын сызып коюптур, бирок баасы туурабы, туура эмеспи, билбедим. 15 999 дейт. Ошонусу баасы окшойт да. А бул жактан бул унааны көрөлү. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн. Ээси бар экен, бул жерде турат ээси. Ассалому алейкум, ага. Элентранын баасы канча болду ага? 14 500 дейт. 2019 экен, бензин. Мындай Элентра. Көрдүңүздөр, э? Жакшы байланышыңыздар. Аванта силерденби? Мындай Аванта. Ичинде бир кичинекей бала бар экен, ушундан сурайлычы. Газ дейт. Акчасы канча болот? 22 000. 22 000 долларбы? Ооба. 22 000 доллар экен. Ичинде атасы уктап атыптыр, ойготпой эле коелу. Андыктан түз кете берели. Kia Sorento, баасын жазбаптыр да. Канча экен баасы? Карнивалдын дагы баасын жазбаптыр. Баасы канча болду дагы? 16 000 сурап атыптыр. Бул Соната 16 000 экен. 2020 жылкы. Газ. Унаанын унаалары ушул жакта да мына. Караңыздарчы. Европейс, японушка, корейский унаалардын баардыгын айтып жаткан учурубуз, бааларын азыр. Kia Morningтер турат бул жакта. Баасын жазып коюшуп атыптыр, жакшы болмок. Бул жакта Карнивалдын ээси бар экен. Kia Carnival 2021. Дизель, 2002, 2 кыймылдаткычтын көлөмү. Баасын сүйлөшөбүз дейт, азыр мен сиздерге баасын сурап берем. Номерди жазып алыңыздар. Ассалому алейкум, ага, сизденби? Бул жактанбы? Биз сыйра көргөзүп коелу унааңызды. Kia Carnival, көп сурашат. Сырткы көрүнүшүн. Моундай жерлери сары булгардан, ал эми ички орундуктары сары жана ошондой эле кара булгардан экен, э. Ассалому алейкум, ага. Амансызбы? Электропакет, мультируль, монитор дагы бар. Панорамалык жок ага? Алдында жылытуучу системалар бар, э? Рульда дагы, отургучта дагы. Ага, баасы канча болот эми Carnival? 28 000 деп атабыз, түшүп беребиз. Жакшы эле болсо, жакшы эле түшүрөбүз. Свежий келген, э? Ооба, свежий, 21-жыл. 28 000 доллар дейт. Эгерде жакшы клиент болсо дейт, түшүп берем дейт. Көрүңүздөр. Кийинки унааларга да өтөлү. Тез жарыя каналы. Бул жакта малибулар турат. Kia Ray деген унаа. Төрт бурчтук. Көрдүңүздөр? Дал ушундай унаа. Акчасы канча болот экен, азыр мен сиздерге сурап берем. 2019 экен жылы. Ассалому алейкум, ага. Акчасы канча болот, ага? 9,5 deyapmiz. 9,5 миң доллар экен. Көрдүңүздөрбү, ички салон. Монитор бар. Жылытуучу системалар бар, мультируль. А, сизден болду. Көрдүңүздөр, номерин жазып алыңыздар. 9500 доллар дейт. Бул жакта агабыздын дагы бир жол тандоо сунасын калып кетиптир. Ушуну жарнама кылып коелу. 2019 жылы. 26 миң доллар дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Коробка автомат. Мына. Көрдүңүздөрбү? Жол тандоо сынаанын түрүнө кирген Palisade 26 миң доллар экен. Кап кара булгарыдан ички салонучу. Караңыздарчы. Панорама люк бар. Мына. Камера регистрациясы бар, жана ошондой эле монитор бар, мультируль, дээрлик алдыңкы орундуктарда жылытуучу, салкындатуучу жана ошондой эле рулда дагы жылытуучу системасы бар. Свежий экен. 26-дан түшүп бересизби? 26 миң доллар дейт, анан түшүп берет экен. Сүйлөшөсүздөр. Palisade, Kia Carnival. Ийгилик, ага. Европа кымбат Америкада. Дубай менен Америкадан Европа кымбат. Honda CR-V'ni көрүп коелу. 2008, 12 500 доллар экен. RX Lexus. Тез жарыя канал. 2001. Телефон номерлери. Телефон номерлерин көрүп турасыздар, э? Жакшы байланышасыздар. Ассалому алейкум, ага. Багасы канча экен, ага? 800. Кем бар? 800 миңби? Кем бар? Полный кожа, таза. Таза кожа экен. Ички салондорун көрүп турасыздар. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышыңыздар. Кийинки унааларга өтөлү. Кандай дедиңиз каналыңызда? Тез жарыя каналы. Тез, тез. Аха, тез жарыя кылабыз, буюрса. Бул жактан дагы унааларды көрөлү, ардактуу көрүүчүлөр. Бул кара унааны көрөлүчү. Кара унаа дегенимдин аты сиздерге белгилүү болсун. Hyundai Grandeur. Көрүп турасыздар, э? Арткы жактарынан бери жакшылап көргөзүп коеюн сиздерге. Баасы 18 500 доллар экен. Дизель, турбина дейт. Kia K5 2020, 20 500 доллар. Телефон номерлери жазылып турат, э. Мында көрүңүздөр. Жакшы аласыздар деген ойдомун. Kia Morning кимден? Kia Morning'ti көрөлү. 2021. Автомат коробка. Телефон номерлери жазылып турат. Акчасы канча болот, ага? 9000 доллар экен. على صراط Oh, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах. Караңыздарчы. Куранды коюп коюптур. Аллахка шүгүрлөр болсун. تنزيل العزيز. Чыныгы ибадатыбыз жүрөктөн болсун. 9000 доллар дейт, сүйлөшүңүздөр, жакса байланышасыздар. Мынау сиздер эмеспи? Кия Морнинг, бул канча баасы? 8700 сурап бересиңер, ака. 8700 доллар экен. 2020 экен бул жылы. Сүйлөшөсүздөр, жакса байланышып, агабызга чала бересиздер. Ийгилик, ага. Honda CR-V 2010. 24 телефон номерлери жазылып турат. Агабыздан баасын сурап коелу. Ага, баасы канча болот? 14 деп атабыз. 14 000 доллар деп атасызбы? Канчага сурап атасыз, ага? Ар кыл эле. Базар баасы ар түрдүү сурап атышкан учур экен. Сиздер да жакшы сурап коюңуздар. Аласыздар деген ойдомун. Lexus'тун баасын сурап коелучу бул жакта. Жол тандабас унаа 460. 2016 жылы 4,6 объем. 14 ошодон жогорураак ичет да. Ассалам алейкум, ага. Амансыздарбы? Акчасы канча болуп калат, ага? 45 000 доллар экен. Электропакет. Ички салондорун көргөзүп коелу. Панорама люк бар. Монитор бар. Алдында жылытуучу, салкындатуучу системалар бар. Жана ошондой эле кара булгарыдан олтургуч экен, э? Кеми бар да айткан суммаңыздан, э? Мотор жакшы, ага? Көрдүңүздөр да, 45 000 доллар дейт. Баасын угуп алыңыздар да. Мессага дейт мына. Степ, спада, ана. Степти көрөлүчү, Honda Step. 7000 доллар дейт. О, коробка автомат. Ээси жок экен, жаап коюптур бирок. RAV4 канча болуп атат экен могу? Агалар, канча болуп атат баасы? 19 000 доллар дейт. Toyota RAV4 2018 жылы. 19 000 дедиңизби? 19 000 доллар деп атышыптыр. Отуруңуз, отуруңуз, ачып беребиз. Электропакет, мультируль, монитор бар, панорама люк да бар экен. Жана ошондой эле өзгөчө кездемеден токулган олтургучтар. Базарыңыздар ийгилик. Дагы кийинки унааларды көрөлү. Бул жакта Toyota Camry, Lexus, Honda Accord турат. Бирок бааларын жазышкан эмес. Көрөлүчү биргеликте. Хайландердин баасын жазышып коюптур. Карнивал. Kia Carnival'ды көрүп коелу. 2019 жылы. 18 000 доллар дейт. Сизден бага? Бир көргөзүп коелу, ага. Ички салону, олтургучтары боз кездемеден. Бул кара өзүнчө булгары. Ал эми электропакет, мультируль, панорама люк жок. Көрүп турасыздар, монитор бар. Алдында жана ошондой эле олтургучтарында, рульда жылытуучу системасы бар экен. Колго тийиши канча болот, ага? Колго тийиши 500 түшүп беребиз. Айтылган суммасынан 500 доллар түшүп берет экен. Ошондо 17 17 000. 17 500 доллар. 17 500 долларга берет экен сиздерге. Номери кандай, ага? Алынганбы? Жок, без растаможка. Без растаможка экен. Сүйлөшөсүздөр. Да, турат. Мына татка. Кореядан деле алып келип беребиз, если кызыккандар болгон болсо. Мына номерге. Баасын жазбапсыз дагы, ошого азыр өтүп кеттин жанынан келип. Хайландерди көрөлү. Toyota Highlander Свежий перевод. 2019. Автомат коробка, телефон номерлери турат бул жерде. 27. Баасы 25 000 доллар. 25 000 доллар деп атасызбы? 25 000 доллар деп атыптыр агабыз. Электропакет. Кара кездемеден олтургучтар. Жана ошондой эле. Көрдүңүздөрбү? Монитор бар. Алдыңкы орундуктары жылытуучу системасы жана ошондой эле мультируль. Аркасынан деле көрсөтсөң. Сегиз орундуу Хайландерди көрүп турасыздар. Тойота Хайландер. Баасын канча дедиңиз? 25 000 доллар. Канча түшүп бересиң? Түшүп беребиз, жакшы эле, реальный клиент. 25 000 доллар дейт. Реальный клиент болсо дейт, алуучу. Аларман адам болсо түшүп берет экен агабыз. Ийгилик, базарыңыздар берсин. Кийинки унааларга дагы өтөлү. Тез жарыя каналы ага. Катталып койсоңуздар болот. Кийинки унааларга өтөлү. Степти көрүп койбойлу. Honda Step, 2002 жылы. 650 миң. Силерденби? Мына ушундай. Баасын жазбап тур го. Toyota Camry. Honda Fit'ти көрүп коелучу. 2005 жылы, телефон номерлери жазылып турат. 8000 доллар. Ассаламу алейкум. Амансызбы? Эс алыңыз жакшы? Армения номери менен белгилүү. Канча деп атасыз? 8000 доллар. Түшүп бересизби? Чалган адамга сразу 500 доллар түшүп берем. 7500 долларга берет экен. Биринчи чалган адамга. Байланышыңыздар. Жакшы чалып сүйлөшөсүздөр деген ойдобуз. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Жакшы жүрөсүзбү? Иштер жакшы. Шүгүр, рахмат. Кийинки унааларга өтөлү. Бул жакта Honda Fit. Ооба, буюрса чыгат. Honda Fitти тарапты карайлы бир сыйра. Бул жактан ээси бар. Унаалардын баасын сурайлы. Lexus RX 350 канча болуп атыптыр? Баасын жазды экен. Жок, мүмкүн дагы баасын жазбаптыр. Фиттерден азыр сиздерге баасын сурап берем. Мына Фит сиздерден эмеспи? Ээси уктуп атыптыр, өтө берели. Тез жарыя канал. Силерденби? Орусиянын темир номери менен белгилүү Фит. Honda Fit. Документтери жакшы дейт го, көрөлүчү. 2002 жылы. Баасы канча болот, тууган? 480 экен. Ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. 480 миң дейт. Ийгилик, базарыңыздар берсин. Ийгилик, унааларга өтөлү. Кара жоргонун баасын сурайлычы. 2005 экен. Ага, баасы канча болуп атат? 480. 480 болуп атыптыр. Жогору жака дагы өтөлү. Мерстин баасын сурайлычы, ээси уктуп атыптыр. А 760 миң дейт. Мерстин баасы. 2000 жылы. Автомат коробка. Көрдүңүздөрбү? Абхазиянын номери менен белгилүү. Дагы бир Фитти тартып коелу. 590 экен баасы. Ал жакшы дейт, көрүңүздөр. Эмнеге кирип атат? Я. Тез жарыя каналы. Тез жарыя. Я. Айлан өткөлөрүн да кайсы эле сизге? Азыр келем нарактан, э. Суроо менен кайрылганда жакшыраак кайрылыш керек. Ошентсе да кайрылабыз. Өтөбүз азыр. Мына Honda сервинин баасын сурап коелу. 500 миң экен. Силерденби? 550. Баасын 500 миң деп жазып коюптур. Ээси жок экен. Мына ушундай. Баада жазылып турат. Toyota Camry. 2003. 730 миң дейт. Степ канчалап болуп атыптыр, ага? Степ 2001. Степти көрүп коелу. 750 000 дейт. Мындай Соляристи көрөлүчү. Солярис Орусия номери менен, темир номери менен белгилүү. 2013 экен жыл. Солярис канча болуп атат баасы? 550 000 кеми бар экен. Руль, ички салон мына ушундай деңгээлде. Жылыям жагы. Азыр көрөйүнчү бар. Кийинки унааларга өтөлү. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздер сүйгөн унаалардын баардыгын эле тартып чыгарып аткан учурум. Болушунча бааларын так так сурап, айтып бергенге аракет кылып атам. Биздин каналды колдоп туруңуздар. Тез жарыя каналы так тыккан жана ушундай эле жакшы сиздерге чыгарылыштарды тартуулап турабыз. Жогору жака дагы басайлы азыр. Цивик сизденби? Баасы канчага? Honda Civic деп коюшту го. Honda Civic'тин баасын көрөлү. 2006 жылкы. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Көрдүңүздөр. Электропакет, мультируль жана ошондой эле. Мына ушундай бооз кездемеден токулган отургучтар. Акчасын канча дедиңиз, ага? 450. Канчага сурап атышат? Канча кылып бересиз, ага? Жакындаштырып айтпайсызбы? Жакында айтып коеюн. Мынакей. Айтылган суммасынан жакшы эле экен өзүнө.